Бул сыйлык ошол ар бир жүрөгүндө элге болгон, өлкөгө болгон сүйүү сезим бар адамдар тарабынан уюштурулуп атат да. Ошондуктан мен ойлойм, бул нерсе мамлекеттик органдар сыйлыгына караганда эл алдында жогорураак бааланат. Азыркы убакта биз мына эгемендүүлүк алгандан бери көптөгөн коомдо сөз болуп атпайбы? Критическое мышление, критикалык ой жүгүртүү деп. Чындык менен жалганды айырмалай алуу. Мына ушул 2 айымдын Роза апабыз менен Элмира айымдын кылган иштери элдин ушуга көзүн ачып атат да. Эмне чындык, эмне жалган. Айтматовдун сөзү бар эмеспи? Өткөнүн билбей туруп, алдыга жылууга мүмкүн эмес деп. Мына ошол тарыхтын актай барактарында берип атпайбы бизде кыйналып үй бүлө таласка барганда туугандык сезимдерди. Туугандар өздөрүндө бала чакасына бере албаган нерсесин бирок ошол Төрөкул Айтматовдун балдарына берип атат да. Ошол Наима апанын балдарына болгон тарбиясы мына ушул өтө маанилүү да. Бизде баалуулуктар ушул баалуулуктар менен биз мүмкүн улут катары сакталып келгендирбиз да, сакталып калаттырбыз. Экинчиси бул баягы Джефф Ленинин китеби болуп атат. Элмира Ногойбаева чыгарган демиле келип Айтматов менен Азамат Алтay жөн. Негизги нерсе биз эгемендүүлүк менен эркиндиктин баасын билдик да ошо китептен. Анткени бизге эгемендүүлүк оңой келип калып баасын билбей атпайбызбы? Бул китепте ачык көрсөтүп берди да. Чыңгыз Айтматов Советтер Союзунун маалында дагы эмнени айткысы келген. Ошону ачып, анан ушунун баркын биле жүрүшүбүз маанилүү экенин жеткирип берди. Мен ойлойм ошон үчүн Роза апабызга чың ден соолук, буюрса сиз дагы айта турган, жаза турган нерсеңиз көп. Кыргыз эли үчүн Элмира Ногойбаевага да ийгилик каалайбыз. Сыйлыктары кут болсун.